Күндөрдүн биринде Иса пайгамбар алейхиссалам абдан такыба деп таанылган бир адам менен шаардын сыртына чыгат. Күнөөкөр бир адам бул эки затты акмалап артынан ээрчип жөнөйт. Көп баскан пайгамбар менен такыба көрүнгөн адам тыныгуу үчүн бир жерге отура кетишет. Акмалап келаткан тигил адам мурдатан жасаган иштерине бушайман болуп, алардан узагыраак жерге көчүп басат да Алла Таалага алакан жая: "О жараткан Алла, мына бул улуу пайгамбарыңдын урматы үчүн мени кечире көр" деп дуа кылат. Эл көзүнө такыба көрүнгөн пенде аны көрөр замат теңине албай, ага жогорутон карайт. Ал да алакан жайып: "О жараткан, эртең кыяматта мени тиги адамдын жанынан суракка тарта көрбө" деп дуа кылат. Экинчи адам алаканын жүзүнө тартып тарта электе Алла Таала Азирети Исага төмөнкүдөй мазмундагы кабарын жиберет: "Эй Иса, кулдарыма айтып кой, экөөнүн тең дубасын кабыл кылдым. Кетирген катасына чындап бушайман болгон пенденин тилегин кабыл кылып, аны бейишке ылайыктуу деп таптым. Ал эми эл журт такыба деп билген пендеме келе турган болсок, күнөөкөр кулум менен чогуу болгусу келбегендиктен аны бейишке киргендердин катарына кошкон жокмун". Айтылчу ой: Алланын пенделерин төмөн көрүү бул жүрөктүн өзүнчө бир оор дарты болуп эсептелет. Бул дартка чалдыккандар жараткандын ыракымынан алыс болуп, жакшылыкка жете алышпайт. Расында адам бирөөнү төмөн көрүп, алымсынбоо менен өзүнүн төмөндүгүн көрсөткөн болот. Бул багытта Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз мусулман боордошун төмөн көргөн адамга күнөө катары ушул иши, мусулман боордошун төмөн көрүшү жетиштүү деген.